Ата мекенге элдин назары бурулууда. Көпчүлүккө жагабы, жакпайбы айтар Өмүрбек Текебаев чоң саясатта дайыма баштоочу катары жаңылыктарды жасап, кескин бурулуштарга барганга тобо келдик кылып келет. Баарыбыз күбө болгондой жакында Ата мекен партиясынын катарын жаңылап, Темир Сариев, Рыскелди Момбеков, Жанар Акаев, Элдар Бабакиров, Тилек Токтогазиев, Азамат Темиркулов сыяктуу лидерлердин башын кошо алды. Башка партиялар башчысын аныктай албай аткан шартта ал катарында кимдер болорун көрсөтүп койду. Ата мекенге элдин назары бурулууда, ошого катар карама-каршы күчтөрдүн да соккулар болууда. Эң башкысы келаткан парламенттик шайлоого карай Өмүрбек Черкешевичтин Чубактын кунундай созулган сот процесси кандай жыйынтыкталат? Акталса анда бийлик упай алат. Эгерде соттолуп калса, бетке чиркөө иш катары кабылданып, бирок ата мекендин рейтинги өсүп, добуш алууда кайсы бир деңгээлде жогорку көрсөткүчтөрдү жасай алышары ырас. Реалдуу турмушта Өмүрбек Текебаев кайрадан түрмөгө барып отурбайт. Күчкө салып соттолуучу кылып коюшса, оппозициялык толкун күчөйт. Акталса ого бетер каршылык көрсөтүүгө жол ачылат. Ошентип бул иш бийлик башындагы чийленген азаптай көрүнүүдө. Оңго барсаң атың, солго барсаң өзүң өлөсүң дегендей. Улак Азия Ньюс. Жумабеков өкмөттүн адвокаты дегендерге чычалоонун кереги жок. Жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков маек куруп жатып, өкмөттүн адвокаты болуп алдыңыз деген депутаттардын пикири боюнча оюн билдирди. Төрага өкмөттү парламент түзөрүн өзү түзгөн өкмөттүн жогорку кеңеш кемчиликтери менен бирге жакшысында жашырбай жарыялап туруусу керек деген айтты. Ал өзүнүн дарегине башка эл өкүлдөрү тарабынан айтылган сөздөрдү ачык парламенттин үлгүсү катары кабыл алаарын белгилеп, ага терикпей тургандыгын маалымдады. Мага да ар кандай сөздөр айтылды, адвокат деген. Бул демократиянын белгиси, парламенттин ичиндеги ачыктык. Депутаттар төрага айтат, сен адвокатсың деп. Дагы бир нерсени айтат, ага чычалоонун кереги жок. Чындык нерсени чындыктай кабыл алыш керек. Аша чаап калп болуп баратса, аны да айтыш керек, деди Жумабеков. Ал мындай сындарды депутаттар премьер-министр Мухамбеткалы Абылгазиевдин да дарегине айтып келерин кошумчалады. Улак Спутник. Эркингүл Иманкожоева Шадиев Кыргызстанда тонуп кеткен акчага акшыда бизнес жасап жатат. Назарньюс маалымат агенттиги экс-депутат Эркингүл Иманкожоеваны кепке тартып, Аскарбек Шадиевдин айланасында жаралган маселе тууралуу пикирин уктук. Неге Шадиевди Кыргызстанга алып келүү аракети көрүлбөй жеңилдетилген жаза берилип, аяр мамиле жасалып жатат? Мен да ошого таң калып жатам. Баарынан кызыгы Шадиев Кыргызстанды тонуп кеткен акчага акшыда бизнес жасап жатат. Мыйзам баарына бирдей экенин эске алып, аны эркелетип жазасын жеңилдетпей эле Кыргызстанга алып келип жоопко тартыш керек. Болбосо коррупция менен күрөштүн дайыны чыкпай калат. Эгер коррупция менен чындап күрөшүүнү максат кылсак, Шадиевби, башкасыбы? Ичип жеген акчасын кузуп, жоопко тартылыш керек. Антпесе оор берене менен кылмыш ишин козгоп, жеңилдетилген жаза бере берсе, элдин үмүтү акталбайт, нааразычылыктар күч алып кетет. Прокурорлор пенсияга чыкканда 300 000 сом жөлөк пул алышат. Жогорку кеңештин 11 июндагы жыйынында депутаттар Кыргыз Республикасынын прокуратурасы жөнүндөгү мыйзам долбоорун экинчи окууда карады. Мыйзам долбоору тууралуу маалыматты Жогорку кеңештин укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитетинин төрайымы Наталья Никотенко берди. Жыйындын жүрүшүндө депутат Дастан Бекешев прокурорлор пенсияга чыкканда 300 000 сом жөлөк пул алышаарын билдирди. Прокурорлор пенсияга чыкканда 300 000 сом жөлөк пул алышат. Эмнеге ушул эле сумманы чек ара кызматында иштегендер алышпайт? Биз медиктерге 200 000 сом кошумча акчасын бере албай жатабыз. Мен прокурорлордун кызматын сый менен мамиле кылам. Бирок алардын жумушу чек арачылардыкындай кооптуу эмес да. Дагы да бир жагдай. Прокурорго прокурор гана кылмыш ишин козгой алат. Анда милиция да өзүнө өзү кылмыш ишин козгосун. УКМКны да ошондой кылып коелу, деди депутат. Дастан Бекешев судьялар прокурорлордон коркорун кошумчалады. Текебаев менен Сариев бүтүн Кыргызстанды өздөрүнө кошуу үчүн Мадумаровко да фракция жетекчилигин жана спикерликти УБАда кылышкан. 2010 жылдагы убактылуу өкмөттүн 14 мүчөсүнүн баары азыр саясий трубка айланды. Алардын ичинен азыр экөөсү гана Текебаев менен Сариев агонияга түшүп, кайра тирелүүгө жандал бастап жатышат. Азыр өлүп бараткан Ата мекен партиясын кайра жандандыруу үчүн Текебаев партиянын ичинен бычакка сап болоор эч кимди таппай,
парламенттик шайлоого катышууга партиянын потенциалы жок экенин билип, сырттан популярдуу инсандарды чакыруу менен алек. Акыркы маектеринин биринде бизде социологиялык иликтөөлөр боюнча Жанар Акаев, Рыскелди Момбековтор өтө популярдуу депутаттар жана артында талапкерлерди көп экени аныкталды, деп СДПкачыларды атап келип, уялганынан аларга ата мекенден жалгыз көзгө басар Наталья Никотенкону кошо коёт. Алардан сырткары жаңы ден партиясынан Тилек Токтогазиевти жана бир топ анча белгилүү эмес инсандарды жаңы альянска чакырган. Мунун баары башка саясий топтордун өкүлдөрүнүн эсебинен ата мекенди сактап калуу жандалбасы. Мунун алдында Текебаев бүтүн Кыргызстанды өзүнө тартуу үчүн Темир Сариевти бир нече жолу Мадумаров менен сүйлөшүүлөргө жөнөткөн. Биздин инсандерлик маалымат боюнча Темир Сариев Текебаевтин атынан бүтүн Кыргызстандын лидерине келип, азыр акыркы шансыбыз ата мекен, Акшумкар жана бүтүн Кыргызстан бир муштумга бирикпесек талаада калабыз. Парламенттик шайлоого чогуу бир тизме менен чыгалы. Ата мекен парламенттик партия болгондуктан анын туусу алдында күрөшкө аттаналы. Сиз ата мекендин тизмесин биринчи номур менен жетектейсиз. Эгер утуп келсек, фракция лидери болосуз. Эгер башкаруучу коалицияга кошулсак, спикерликке же премьер-министрликке ат салышасыз. Текебаев кылмыш ишине байланыштуу шайлоого катыша албай калат, деп убада кылып, көндүрүүгө аракет кылган. Ал эми Темир Сариев өзүн саясий труптан жандандырып, саясаттын объектисин субъектисине айлануу менен кийинки президенттик шайлоого катышууну мелдеп турат. Кыргыздын жазылбаган мыйзамдары боюнча президенттик кызмат бир түштүккө, бир түндүккө өтүп тургандыктан, кийинки кезек түндүк тарапта экенин эске алып, алар азыр өзүнүн трайбалисттик жердешчилик деңгээлин ичине катып, кайрадан улуттук саясий оюнчугуна айланууга аракеттенүүдө. Мадумаров, мен мародёр жана банк ячейкаларын тоногуштар менен бир кайыкта боло албайм. Таризинде жооп бергенден кийин түмүлгөн Текебаев менен Сариев экс СДПкачынын биригүүгө чакырышкан. Эми Текебаев бийликке чабарман жөнөтүп, шайлоодон кийин элдин көзү силерге түз болуш үчүн баары бир аз санда болсо да оппозициянын парламентке өткөрүшүңөр керек. Биз конструктивдүү оппозиция болобуз. Бизди эле өткөрүп койгула. НИП адам бизди өткөрбөй, бүтүн Кыргызстан өтүп кетсе, Мадумаров парламентте каныңарды ичип, айлаңарды кетирет деп шыбырап жатыптыр. Булак Кыргыз Тудей чекиткейже. Надира Нарматова Роза Отунбаеванын сүйлөгөн сөзүн көрүп жакамды кармадым. Назарньюс маалымат агенттиги экс-депутат Надира Нарматова менен Ош окуясы жана Жорж Флойданы эскерип митингке чыгууга камынып жаткан бейөкмөт уюмдардын аракети тууралуу баарлаштык. Надира Азимовна, сырттан каржыланган бейөкмөт уюмдар кара терүүлүү Жорж Флойдду эскерип митингке чыкпай, 2010 жылкы Ош кооалагында каза болгон маркумдарды эскериши керек деп айттыңыз. Эмне үчүн аларды коронавирустан да жаман дедиңиз? Сырттан каржыланган бейөкмөт уюмдар Кыргызга каны кошулбаган Американын жараны Жорж Флойдду эскерип митинг өткөрүүгө камынбай эле 2010 жылы болгон түштүк кооалагындагы каргашалуу окуянын 10 жылдыгына карата мамлекеттин бүтүндүгү үчүн канын төгүп, жанын берген баатырларды эскерип митинг өткөрсө туура болмок. Булар 8 мартта аялдардын укугун коргойбуз деген сөзгө жаманып, ЛГБТ-лардын укугун коргоп чыккандай, элдин оюн каргашалуу июнь окуясындагы окуяларга эмес, башка жака буруу максатын көздөп жатышат. Эгер батыштан каржыланган бейөкмөт уюмдар кыргыз элине чындап күйсө, Ош кооалагынын 10 жылдыгына туштап, кыргыздарга тиешеси жок кара терүүлүү Жорж Флойдду эскерип митингке чыгышмак эмес. Айтайын дегеним өзгөчө абал алына электе, коронавирустун толкуну бүтө электе, элди чогултуп митингке чыгуунун жөнү барбы? Чындыгында бейөкмөт уюмдардын жасаган кээ бир аракеттери мамлекеттин, улуттун жана улуттук баалуулуктардын коопсуздугуна шек келтирип, коркунуч жаратууда. Бейөкмөт уюмдарды коронавирустан да жаман деп айтканымдын да жөнү бар. Коронавирусту даарласа, айыктырса болот. Бул бейөкмөт уюмдардын акылга сыйбаган аракеттери, 6 миллион элдин аң сезимине, өзгөчө жаштардын оюн бузуп, коомго коркунуч жаратууда. Бейөкмөт уюмдардын мындай кадамдары дүйнөдөгү окуяларга байланыштырган күндө да биздин улуттук менталитетибизге туура келбесин түшүнсө болот эле. Менин кейгеним тыштан каржыланган бейөкмөт уюмдар Ош Жалал-Абаддагы кандуу окуяларды уюштуруп, улуттук касташууга түрткү болгондорго жан тартып, өзбек тарапка ыктап алардын таламын талашып, бир жактуу материалдарды таратып, акча үчүн дүйнөлүк деңгээлде кыргыздарды жек көргөзгөн долбоорлорду ишке ашырышты. Бирок булар канчалык кыргыз улутуна каршы иш жасабасын, булардын ар бир аракети элдин эсинде.
ал сөзсүз тарыхта калат жана элге чыккынчылыкка барабар жасалган иштери элдин жүрөгүндө сакталат. Кыргыз бийлиги маани бергиси келбегени менен эл аралык уюмдар аркылуу Азимжан Аскаровду актоо эркиндикке чыгаруу маселеси мезгил-мезгили менен көтөрүлүп келет. Ал кишини чындап эле күнөөсү жокпу? Азимжан Аскаров батыштан каржыланган бейөкмөт уюмдар актаганда эмес, упол тоодой катачылыктарга жол берген. Ал Жалал-Абаддагы, Сампадагы мыкаачылык менен адамдарды өлтүргөн кандуу окуяларда өзбек улутундагы алдыңкы уюштуруучулардын бири болгон. Тагыраагы өзүн укук коргоочумун деп эсептегени менен улут аралык жаңжалды көкөтүүчүлөрдөн болгон. Биздин укук коргоочумун деген бейөкмөт уюмдарыбыз Азимжан Аскаровдун укугун коргошуп, бууга жана прооонго чейин маселе көтөрүшүп, аны эркиндикке чыгарууга кызыктар болуп жүрүшөт. Чынында Азимжан Аскаров алар ойлогондой эмес. Ал сырттан берилген тапшырманы аткарган, күнөөсү далилденген үчүн камакка алынып, бошотууга мүмкүн эмес экени сотто бир канча жолу айтылган. Эми укук коргоочубуз дегендер элдин канын төгүп, мыкаачылык менен адам өлтүрүп, акылга сыйбаган кадамдарга баргандарды актап, жактабай эле койсун. Булардын буунун бир жыйынына бейкүнөө элдин канын төктүрүүгө салым кошкон сепаристтерди сап башында турган Кадыржан Батыровду жетелеп барып, кубаттап отурганы азыр да көз алдыбызда. Өкүнүчтүүсү биринчи өзбек туугандар өздөрү кыргыздарга тийишип, мыкаачылыкка жол бергенине карабай, кыргыздарды күнөөлүү кылып коюшту. Бейөкмөт уюмдар улуттук азчылыктарга өзгөчө көңүл бурмуш болуп, элдин кыжырын кайнатканды токтотуш керек. Кыскасы, түштүктүн элин курмандыкка чапкандар канча актанса да тарыхта аттары жазылып калат. Ошондой эле түштүк коогалаңына күнөөлүүлөр жооп берип, укуктук баа берилмейинче өлгөн балдардын тууган уруктарынын жана түштүк элинин көк сөзү суубайт. Анткени ушул күнгө чейин өлүгү же тирүүсү билинбеген 10 ашык балдардын тезмеси бар. Роза Отунбаева июнь окуясын атайын уюштурулган деп ойлорун айтты го. Азаттыктан Роза Отунбаеванын сүйлөгөн сөзүн көрүп жакамды кармадым. Жалгандын да чеги болуш керек. Жомокту да чындыкка жакындатып токобайбы. Улуттук азчылыктардын укугун коргоп, концепция кабыл алдык. Азырдагы жаңы концепция кабыл алышыбыз керек, өкмөттө жатат дейт. Улуттук азчылыктарга концепциянын эмне кереги бар эле? Керек болсо кыргыздар улуттук концепциясы жок эле жашап жатат го. Саткынчылардын да чеги болуш керек. Кыргыздын улуттук саясатына бут тосуп, сырттан каражат алыш үчүн улуттук азчылыктардын концепциясын бурмалап, шашылыш кабыл алып, кыргыздын улуттук идеологиясына каршы иш кылган убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүн тарых кечирбейт. Улуттук азчылыктагы элдер кыргыз мамлекетинин жараны, конституцияда кыргыздар менен тең укуктуу, укугун талашпай, кайсы улуттан экенине карабай, милдеттерин да билиши керек. Аларды өзгөчөлөп бөлүп, концепция кабыл алуунун кереги жок. Батыштан каржыланган Роза Исаковна улуттук азчылыктардын концепциясын кабыл алдырып, кыргыз улутун басмырлап, концепция жазып сырттан дагы каражат алайын деп жатабы. Отунбаеванын концепциясы жок эле азчылыктарга улуттар, Кудайга шүгүр, ынтымакта эле жашап келишкен. Мындан ары да жашашат. Отунбаева концепция жазып, кыйналбай деле койсо болот. Жок дегенде бийликте жок маалында азчылык көпчүлүктө бири-бирине артыкчылык бирдирем дебей, жөн жүрсө туура болмок. Анткени эл алкалагандай калчай турган оюнчук эмес. Түштүк окуясын уюштургандар элдин канын суудай агызгандар аз да болсо жазаландыбы? Түштүк окуясына туп-туура 10 жыл толду. Тилекке каршы мамлекеттик деңгээлде иш-чаралары өткөрүлгөн жок. Мамлекеттин бүтүндүгү үчүн күрөшүп курман болгон чыныгып 437 баатыр жана ар кандай жараттан улам майып болуп калган 2000ден ашык майып эске алынган жок. Бул каргашалуу окуянын келип чыгышын иликтөө боюнча коомдук, мамлекеттик көз карандысыз комиссиялар жыйынтыгын чыгарганы менен укуктук баа берилип, эч ким конкреттүү жазаланган жок. Өзгөчө жогорку кеңеш тарабынан түзүлгөн депутаттык комиссиянын жыйынтыгы парламенттин күн тартибинде каралып, 37 пункттан турган чечим кабыл алынып, конкреттүү сунуштар жазылганына карабай, 80%дан ашыгы ишке ашкан жок. Ошон үчүн түштүк коогалаңына тиешеси барлар эч нерсеге жооп бербей келе жатышат. Убактылуу өкмөттүн ошол мезгилдеги жооптуу мүчөлөрү түрдүү жомокторду токуп, өздөрүн таза көрсөткүүгө аракет жасап жатканына баарыбыз күбөбүз. Булар канча актанса да тарых кечирбейт. Ушуну эстерине түйүп коюш керек. Булак Назарнюс, Чекиткейжи.